Рахмат, Дастан Артисбекович. Жумагүл Шариповна, айтсаңыз, мына сиз айтып атасыз, 10%, 1 миллиондон ашык камсыздандырылды турак жайчы. 1 миллион. Бар. Бар. Канча үй камсыздандырылса, канча акча төлөнүп берилди кырсыктан кийин? Так, 2019-жылы бүгүнкү күнгө 81 заявление камсыздандыруу боюнча түштү. 5 435 706 сом төлөнүп берилди. Бул азыр жана мен айткандай, Ысык Көл, ар бир региондо болду да кырсыктар. Анан эми регион боюнча айтып беришим мүмкүн. А 3 жылдын ичинде 331 жаран 27 658 908 сом төлөнүп берилди. 331 жаран. Анан айтсаңыз, мына 3 жылдан бери иштеп атасыз деп атасыз, кайсы бөлүгү көбүрөөк ошо төлөндү? Негизи пожар болуп атат, 30% төлөмдөр пожар, бытовой пожарлар болуп атат. Анан Кыргызстанда кайсы аймактарда сел, анан көчкү коркунучу көбүрөөк, ошол жерде кандай иш жүргүзүлдү, сандар менен айтсаңыз? Негизи бүгүнкү күндө бизде Ош областында көбүрөөк болуп атат кырсыктар, подвержен. Ошол үчүн Ош область бүгүнкү күндө камсыздандыруу цифраларды айтып кетсем, вот мен быйылкыны айтайын. Мына бүгүнкү күн 9 айда 64 515 турак жай камсыздандырылган болсо жаңы, анын ичинен 22 000 бул Ош областында камсыздандырылып атат. 664 миңден 22 000 же 66 000? 64. 64 миңден. Мисалы үчүн, мына Жалпак Таш, дагы башка жерде көчкү коркунучу бар да, ошол жерде кандай болду? Жалал Абадта, мисалы үчүн, Сузак жыл сайын кайталанчу, ошол жерде, ошол жердеги аймактардагы үйлөр кандай камсыздандырылган? Так, Жалал Абад области боюнча мен Сузак боюнча, значит, айтып кетсем, бүгүнкү күндө Сузак 16-, 17-, 18-жылды активдүү болгон эмес, а бирок Сузакта бир топ төлөмдөр болду да, 500 000 сомдон төлөп бердик ушу көчкүдөн жабыр тарткан үйлөргө. Ошол деле мүмкүн жардам берди. Бүгүнкү күндө Сузакта активизация башталды. 19-жылы Сузакта, значит, салыштырмалуу активдүү болуп атат. Мына азыр айтып кетсем, Сузак, значит, бул төлөмдөр азыр. Региондор боюнча токтоп кетейин мен азыр. Мына Сузак, Жалпак Таш, дагы кайсы аймактарда, көчкү жүргөн аймактарда? Сузак району боюнча айтып кетсем, бүгүнкү күндө 5457 жаран камсыздандырылган Сузакта. Анан бизде негизи, мен азыр айтып кетсем, кайсы райондо активдүү дегенде, так. Эң активдүү район кайсы? Ошто Чоң Алай, Ноокат, Баткенде Кадамжай, Лейлек, Жалал Абадта Аксы, Чаткал, Сузак, Ысык Көл областында Тон менен Жети Өгүз району, Таласта Бакай Ата району, Нарында Ак Тала, Жумгал, Чүй областында Аламедин району. А Өзгөн району активдүүгө кирбейт э? Өзгөн активдүү болчу, азыр эми мен бул эң активдүүнү айтып атам да. Өзгөн деле жаман эмес. Эми ошол райондордо көчкү коркунучу, сел коркунучу билесиздер да, мына МЧС менен чогуу активдүүрөөк дагы камсыздандыруу ишин жүргүзүш керек, түшүндүрүү иштеринчи, өзүңүз айтып аткандай. Анан мага көп кайрылат да, мисалы үчүн, мына Жумабаева Бактыгүл Өмүргазиевна Нарын шаарынан, сиз өзүңүз жооп берген экенсиз. Андан сырткары мына времянка, кыргыздар эми айыл жергесинде времянкада жашайт, же чөбү күйүп кетсе, малкана күйүп кетет, бирок ошолор камсыздандырууга кирбей калып атат да, ошол боюнча нааразылык абдан көп. Камсыздандыруу мыйзамда турак жай этот кирет да. Эгерде ошол время, биз айтып атабыз, времянка көрүп атам, ошол сизге кайрылган Жумабаева боюнча мен видеосуну деле алдырдым и сүрөттөрдү алдырдым. Жашап аткан эки этаждуу турак жайы мындай жабыр тарткан эмес, а ошол хозпостройкалар экен да. А хозпостройкаларды биз айтып атабыз, мындай ыктыярдуу камсыздандырып койгула деген. Азыр эми бар андай деле опыт. Вот Таласта азыр эки 600 сомго, допустим, 100 000 кепилдик менен хозпостройкаларды камсыздандырууну баштап атабыз. Бирок пока мындай жайылтуу мындай активный еще. Жок, күчөтүү керек да. Мисалы үчүн, айыл жергесинде көбүнчө эле ошол малкана, очок, времянкада жашашат да. А күйүп кеткенде деле ошол чөп күйгөндө малкана күйүп кетип атат, а бирок акчасын ала албай калып атышат. Себеби бул турак жашап аткан жанагы жилой. Мен түшүнүп атам, бирок ошону караштырыш керек да. Да, ыктыярдуу камсыздандырууга көңүл бурушубуз керек ал боюнча. Рахмат.